Фата тита, фата тита, фата та. Фата тита, фата тита, фата тита, фата. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандай вакансиялар бар? Бизде учурда айдоочулукка автоэлектрик, автослесарь, экономист, юрист жана контролерлор керек келет. Сиз кайсыл кызматка келдиңиз эле? Мен айдоочулукка келгем. Айдоочулукка кайсыл документтер талап кылынаарын билесизби? Жок, ошону түшүндүрүп айтып берип коюңузчу. Айдоочулукка айдоочулук күбөлүгүндө сөзсүз түрдө Д баскычы болуш керек, анан ошол Д баскычында 3 жылдык тажрыйбасы керек келет. И бар, 3 жылдык тажрыйбам бар. А айдоочулук күбөлүктөн башка кандай документтер керек? Эгерде мен айткан талаптарыңыз болсо, анда могу кагаздагы документтерди чогултуп келсеңиз болот. Чогултуп келгенден кийин сизди жумушка кабыл алабыз. Чоң рахмат. Чоң кыз, айлык канча болуп атат? Негизи орточо айлык 50 000 сом, бирок жакшы иштесеңиз, андан деле жогору алышыңыз мүмкүн. Фата тита, фата тита, фата тита, фата та.